Her birinizlerge Allah'tın salamı, tınçlığı, cahşılığı olsun. Aman sizler mi? Murdatan car salıp, aytı ötkündü öyle. Sizler menin geçinde saat 9'da görüşü istedik. Biz de yolu uçalı deyip, o ada usta durup geldik. Akçasını coğutkan adam az nersesini coğutudu. Dosun coğutkan adam göğüp nersesini coğutudu. Bırak imanın coğutkan adam büt nersesini coğutudu. Anlatan gelin sizler. Allah bir gün sanalı az ömürden içinde Allah bizge görsetken de yaşa ötü var uzkana söylesin. Karantinde uyuda kalıp Ali koluna gitip alıp Ali koluna başkan alıp domdoğlar sırtka çıkalbay ciğirtamdağlar darvazanın açıp göçe göçe kalbay. Kansa da oğrudan alıs bololu da özün sakta omenen ölkünü koşu saktağın azamattar amansızlar. Salamdardın barı gel oturat. Ve aleyküm assalam. Jalpınızlar galik aldım. Adamga en tuğra taratılgan nerse akıl bolsa gerek. Anken hiç kim özünün akılına narazı emes degen bolcu oluyorlar. Ansarında için de öyle bardığız öz üstünün akılı uzgan arazı emes biz. Bardığız öz üstü oğluya sezeriz. Kanday bulgun tahtırda da gelin izler. Uvakıtta tekke korotu degen söz ömürdü tekke korotu degen menen bara var. Uvakıtta ısırap kulu degen söz ömürdü ısırap kulu degen menen bara var. O sonundan gelin izler. Karantinde ilim alu menen ötkör öyle. Karantinde bürelerdü çukulap uşakta o menen emes. Balkim kolumuzdagı teknolojiya, önükkön sivilizasiya sizde önükügü aparbasa, bul sizde kanalizasiyaga alıp barat. Eñ jamanı akirette Allah Taalanın azabына кала турган иштерге алып барат. Ошондон келиңиздер. Мына ушундай бүгүнкү учурда мына ундай бир башка түшкөн бул жашоонун бул шартында биз илим алууга көрүп ибадат кылып көрүп бир нерсе үйрөнүүгө убактыбызды бөлөлү. Сабак үстү баштадык анда жалпы келген бир туугандарыбызга алейкум ассалам, жалпыңыздарга терең рахмат билдирем. Алгач сиздерге убада кылгандай эле бир макалдан бир сабак аттуу сабагымды дагы улантам. Бүгүн биз Б тамгасына келдик. Б тамгасынын жарымына келгенбиз. Колумдагы китеп мына ушул Жумаш Койчуманов, Ысмайыл Кадыров агаларыбыздын калемине таандык кыргыздын макал лакаптары, учкул кептери, накыл сөздөрү, залкар ойлор аттуу китептен. Дээрлик жарымына жакында баратабыз. Бул сабакты дайым өтүп келгенбиз. Сиздер менен Б тамгасына келдик. Адегенде ушул биринчи макалдан киришү баштайын. Бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошконуң деген макал. Караңыздар. Бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошконуң. Урматтуулар, Аллах Таала Куран-ы Керимде аятында келтирет. Адал жана таза нерселер менен азыктангыла, жегиле деп буйрук келтирет. Мына ошондон улам ар бириңиздерден суранам. Коронавирустун спиртной сактап калат экен же башка деген сөздөрдөн алыс болсоңуздар. Өзгөчө айыл жергесинде карантинде мен да азыр шаардан келдим, айылдамын, жер үйдөмүн. Атенемдин жанына келдим, бир туугандарымдын. Айылда бир нерсени байкадым. Карантинде болгонуна карабай, айылдагы көчөдөгү камакочор капарып, бөтөлкө менен достош жүргөн эр азаматтарды көрүп, ушунчалык таң калып отурам. Коронавирус эшигиңе босогоңо келип турган болсо да, апаат алатоого келип турган болсо дагы, акыретибизди ойлоп, өзүбүздүн өтмүштөгү ката кемчиликтерибизди тазалап, жок дегенде бул жагына туура жасайын. Өлүм кашкабактын ортосунда турбайбы? Моу мындай адамдар өлүп кетип баратты деп адам аз да болсо ойгонуп көзүн ачып арамдан алыстап аз да болсо таштай турган кадамын туура жака таштаса экен деген үмүт болуштун ордуна
астанаңа ажал келіп қалса да арақты құшақтап өлгенге даяр болған инсандар көп екенбіз. Алла құшыдан сақтасын. Демек, бөтелке менен достошқаның, өмірің менен қоштошқаның. Айрықша ұшы нәрседен дағы баса белгілеп қошымшалай кетчү нерсе, мынау бой жетіп қалған бойдоқ қыздарыбызға күйөөгө чыгарда сүйгөң жигитиңер сүйөм күйөөм дейсиңер, бирок анын сигарет чекип ичип атканына да кайыл болуп ыраазы болуп дейбер экенбиз. Керек болсо сүйгөн жигитиңердин күйөөгө колун сурап келген жигиттердин ичпейсиңби, чекпейсиңби деп да сураңыздар. Чекпесең анан тийем деп да сурап көрүңүз. А биздин кыздардын талабына тилекке каршы канча айлык табасың, кандай машинаң бар, кайненем менен жашабаймынбы, башка-башка деген шарттар бүгүнкү күнү алардын талабына кошулуп кетти. Канткен тагдырда да келиңиздер. Арак арам. Будан абайлаңыздар. Бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошкон. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Бузук адамга түзүк адам кас көрүнөт. Урматтуулар. Бузук адамга түзүк адам кас көрүнөт. Бул нерсеге да көңүл бөлүңүздөр. Бука мүйүздүү уйдун сүтү болбойт. Уй мүйүздүү буканын күчү болбойт. Бул да өтө маанилүү. Болбосо адамзатка тиешелүү макалыбыз дагы бар. Эркек үндүү аялдын уяты жок, аял үндүү эркектин кубаты жок деген макал. Кош келдиңиз жана могу жерде 50 граммдан ичип тургула деди го. Азаттыкка бир аял киши келип маек берген. Кудай сактасын, мен ичпейм дечи. Албетте, ар ким өзүнүн ыйманынын деңгээлине жараша ар кимди колдоп кубаттап кете берет. Кандай болгон тагдырда дагы ичпеңиздер, чекпеңиздер. Керек болсо коронавирус эң оңой жуга турган кишилер ичип жана чеккен адамдарга эң оңой жугат. Будан абайлаңыздар. Ким кандай фатва чыгарса чыгарсын, бирок сизге муну мен айткан жокмун, муну бизге Аллах Таала Куран Керимде аятында айтып отурат жана пайгамбар жазган хадистеринде айтып отурат. İçe ver, çeke ver деген адамдардын өздөрү керек болсо Аллахтын буйругун аткарышпайт так жана Кудайдын буйругунан, азабынан, акыреттен коркпойт. Ошондон кечпейлдикке сураңыз. Ар ким өзүнүн ыйманынын деңгээлине жараша кабыл алат ар түрдүү чечимди. Ошон үчүн жана сабактын башында айттым, адамзатка эң туура таратылган нерсе акыл болсо керек. Анткени эч ким өзүнүн акылына нааразы эмес деп элемби? Чындап эле баардыгыбыз өзүбүздүн акылыбызга нааразы эмеспиз. Баардыгыбыз өзүбүз тоолай барабыз. Бирок бүгүнкү күндө адашып кетпөөнүн, жаңылып калбоонун бирден бир жолу илимдүү инсандардын, жакшы адамдардын этегине бекем жармашыңыздар. Болот агайын. Кийинки бир макалга улантайын анда. Булбулдун ырын карга кайдан түшүнсүн деген макал. Чындап эле ар ким өзү сүйлөп аткан сөзүн кээде өзүнүн деңгээлиндеги оюн пикирин кыйраттым деп ойлойбуз. Айрыкча мынау бүгүн эстрада жылдыздары мына эл аралап алып баруучулук тагылып калабыз кээде. Тамада катары, же төкмө акын катары бир нерсени ачыктан байкайм. Эл арасында эле ресторантору 300 адамдын арасында алып баруучудан 60 эсе күчтүү болгон оолый адамдар отурат да. Ушунда бир биз өзүбүздү ушундай кыйын сезебиз, бирок эл арасындагы 200 адамдын ичинде керек болсо сенден 80 кыйын кишилер отурат. 60 сенден да акылдуураак отурат. Сөзгө чечендик жагынан керек болсо 80 чечендер отурат. Чындап маанилүү. Кээ бирде биз алса эле кыйын деп ойлонобуз. Кээ анда эмес. Микрофонго жетпесе да, бирок акыл эси, илим билими жагынан сиз менен бизден күчтүү адамдар айланабызда толтура. Ар бир кишини окуй билсеңер бир китеп. Бир барагын атсаң калган барагын барактагын келет. Кээ бир адамдар жаңгак сыяктуу. Сыртынан карасаң катуу көрүнөт. Бирок аны чагып ичиндеги маңызын билип алсаң кеткин келбейт дейт. Ошондуктан айланаңыздардагы кээ бир адамдар орой болуп көрүнүшү мүмкүн. Бирок жакшылап мамиле кылып ичине кирсеңиз ичи толо алтын
Kımbat babu, ilim bilim jatkanın bilbey qalas. Özgöçö ömür ушундай. Жаңгактан улам дагы бир окуяны мисал келтирейин. Курттай болуп куурап калбаңыздар. Бул кандай? Илгери жаңгактын ичине жаңы жаз келгенде, жаңгак түйгөн кезде курт аны өзү бата тургандай тешип анан ичине кирет. İçine girip jangaktın içindeki mağızın toluk je bütkücü bir kança vakti ketet ankenin bir kurt üçün bir top jangak bir kança vakti talap kalat. İçindeki jangaktın mağızın je bütkücü bütkönge çeyin jangaktın sırtı katıp bütüt deydi. İçindekini je bütkönden gen kurt bir top semirip kalıp emi jana özü bata turganda yeteşip kirgen deşkiden kayra çıkarıp ayteken. Jep çoğoytoyun dese jangak katulaşıp ketken sırtı. Emi çıkıştın bir gana jolu Kurt arıktaş gerek. Ansız dele, jey turgan eş nersesi jok, kurt içinde arıktap arıktap oturup, akırı çıkat. Emi teşikten çıkkan kezde, teşikten çıkkan kezde, jalbıraktar düşüp, jıldın güz mezgil gelip kalgan bolcu deydi. Ansız ardında kelingizler, kurttay bolup kuurap kalbaŋızdar degen okuyadan sabak ушул. Биз да мунун топтолайын, мунун салалайын, муну кылалайын, муну кылалайын деп, эми өзүм үчүн жашайын дегениңде ömürüm bütüp kalan bulat. Oşantan gelin ister. Anı kıl olayın, bunu kıl olayın de oturup, gacınıp, dişlenip oturup, özü üstün yaşaştı onu tıkla etken biz. Bala kez üstte çındap gülüp, jalgandan ıylay delik, kartayganda jalgandan gülüp, çındap ıylay adamız. Ömürdün jarımına çeyin, akça jetişpeyt dep jaşap jürgöndür, Ömürdün jarımından kiyin akıl jetişpeydi ekende ökünüp oturabız. Oşondan keptin barın akçaga koyo berbeŋizder. Baylıkka koyo berbeŋizder. Анткени bir tuğanım, akça menen divan satıp alsaŋ bolot, bırak uykunu satıp ala albaysın. Uykum kelbey atat dep kıynalıp jürgen kança insandardı bilem. Akça menen Kur'an satıp alsaŋ bolot, bırak uymandı satıp ala albaysın. Akça menen urmattuu bir tuğanım, üy satıp al, bırak üy bilen satıp ala albaysın. Akça menen bir kızmatker satıp al. Bırak dost satıp alabaysın. Akça menen kalıngın tölüp ayal satıp alışın mümkün. Bırak çınığı mahabatı satıp alabaysın. Süyü sezimde satıp alabaysın. Akça menen bir tuğanım ömürde barın satıp alsan bolat. Bırak ömürdün özün satıp alabaysın. Oşumtan gelin ister. Büt nersene akçağa, baylığa koyar ben ister. Zangırağın imarattın içinde büt bir ötkan ızıçuğunu gördüm. Jönököy kepenin içinde bütpey atkan külkünü gördüm. Bugün akçaga şunçalık süyünüp, akçaga şunçalık süyüp, akçaga şunçalık berilip gettik. Bugün köçögö akçasın taşta bergen adamdardı görelek min, birok bugün köçögö baldarın taştap jürgen ayaldardı görüp atabız. Ayalın bala çakasın koşup taşta bergen erkekterdi görüp atabız. Oşondan geliňizler, emnege biz baylıkka süyüzdü köp koyup aldık. Ошондан келиңиздер, жалпыңыздардан суранам. Жан дүйнөңүздөрдү илимге, билимге багыңыздар. Илгери биз байлык дегенде илим менен билимди түшүнөт элек. Байлык дегенде илим, билим баягында бир өнөр, кесипти түшүнөт элек. Бүгүн биз байлык дегенде казынаны, акчаны түшүнөт элек. Ошондон чыныгы байлык илим менен билимде. Анткени Азирет Али деген сахаба ушундай сөзүндө айтат. Билим İlim jakşı eken baylıkka karaganda. Ankeni baylıktı sen korgoysun. Alemi seni ilim korgoyt dedi. Oşantan geliňizler, alibiňizlerden suranam, ilim bilimge basın basalı. Bulut minip, muz bürküp, sen de törsün düynödön, ilki silki jöö jürüp, men de törmün düynödön deyin. Karaňyzlar. Buluttun kadır jok, ay janında, kedeydin kadır jok, bay janında. Bulut şamalga karşı jılbaydı. Butu sıngan jatıp semiret. Kolu sıngan turup jürü arıktaydı. Urmattuu bir tuğanım. Çında öyle ar bir makalda tereň maany jatat. Ayrıkça bizde şunday bir söz bar. Kaysı jeriň oorsa janyň oşol jerde degen gep bar. Ansarında hiç kimdin eş jeri oorbasın. Özgöçö mana oşol karantin uçurunda jer üydögülerdi görüp kalıp atam. Дарбазасын ичинде болсо да жанагындай роликовый конки менен балдар ойноп атат,
Terekten tereke, taldan talga sekre oynap atışat. Урматтуу ата-энелер, балдарыңыздар да ушундай роликке канкени ушу карантин учурунда ушундай сыяктуу нерселерди тептирбей коюңуздар. Анткени билип болбойт, кокусунан кырсык басып, кыйшайып жыгылып, бир жерин оорутуп алып, бир жерин чыгарып алып, карантин учурунда доктурдан докторго, травматологдон травматологго чуркап жүргөңүздөр. Ушундан ошондон карантин учурунда ушундай бир коопсуздук жагын, бөбөктөрдүн ушул жагын өзгөчө карап коюңуздар. Билип болбойт, кырсык Ашкабаттын ортосунда кокусунан бир жерин жыгытып, сындырып, башка болуп ооруп калбасын. Кичпейликке буга да маани бериңиздер. Кийинки бир сөз. Бучок мурдун жашырбайт, сыпайы сырын жашырбайт. Бучоктун өпкөнү жаман, жамандын көпкөнү жаман. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Кийинки бир макалыбыздын бири. Бышкан жемиш сабагында турбайт, бышык сынган убадага турбайт. Г тамгасына келдик. Б тамгасындагы макалдардын бардыгын бүтүрдүк. Г тамгасына келдик. Гүл болбосо багыңда булбул кайдан сайрасын? Болбосо короңдо гүлүң болбосо булбулуң кайдан сайрасын деп коёт элек. Ансарындай келиңиздер. Алгач сенде гүл болсун. Анан булбул келет. Анан булбул конот. Алгач сенде бир илим билим болсун. Анан башка бирөөлөр сен менен маектешет. Мына ушул нерсеге да көңүл бөлүңүздөр. Далдал күчөсө пулуңду алат, ооруу күчөсө жаныңды алат деген кеп бар. Даны жоктун наны жок, наны жоктун жаны жок деп коёт. Дарак нымды сүйөт, эл чынды сүйөт. Даракты жер көгөртөт, эрди эл көгөртөт. Ошондон эл менен сен адамсың, бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп Арсанбек атабыз бир кезде ырында бекеринен айткан эмес. Ошондон эл менен адамбыз, эл менен амандашып, айрыкча элге айтып аткан сөзүбүздү абайлайлы. Элге карата кылып аткан мамилебизде, жүрүм турумубузда өзгөчө маани берели. Дагы бир өзгөчө көңүл бура турган нерсе, дарт кетсе дарыгер эстен чыгат. Мына ушул бүгүнкү макалдын, бүгүнкү сабагыбыздын эң башкы өзөктүү макалынын бири мына ушул макал болсун, урматтуу угармандар. Дарт кетсе дарыгер эстен чыгат. Биз ушунчалык дардыбыз ооруп аткан кезибизде кайсы дарыгер жакшы сүйлөсө ошонун сөзүнө да айыкканга чейин даяр болобуз. Бирок айык бүткөндөн кийин дарыгерди унутуп калат экенбиз. Кечеки элге кайрылып ырдаган жерибизде да чындап дарыгерлерди элге жаман көрсөтүп сөктүргөн учурубуз болду. Балдарыбызды милицияга бакыртып көптүргөн учурубуз болду деп айтып өттүк эле. Ансаңардындай дарыгерлерди элге алып чыгып шерминде кылып аткан учурубуз да болду тилекке каршы. Келиңиздер, бүгүнкү күндө баардыгыбыз биргеликте бүгүнкү күндүн баатырлары мына ушул дарыгерлерге дуа кылып туралы. Бүгүнкү күндүн баатырлары мына ушул милицияларыбызга, укук коргоочуларга, бүгүнкү күндүн баатырлары өкмөт кызматкерлерине баардыгына ажообуз баш болуп бүтүн баардыгына бир четинен дуа кылалы. Иншалла Алатоодогу бул карантин жыйынтыгына келип апаат Алатоодон алыс кетип иншалла жакшы бир күндөрдө жолугушуу насип этсин. Демек макалды айталайын. Дарт кетсе дарыгер эстен чыгат. Дарыянын жанына кудук казылбайт. Караңыздар. Дарыянын жанына кудук казылбайт. Бул макалдан терең бир ала турган сабак, урматтуулар, өзгөчө мына ушул элден суранарым. Бизге Ошто иштеп жүргөнүбүздө момундай кылалы, агай момундай кылалы, момундай кылалы деп келет. Өз башымча эле бирдемкени ачалы, дагы бирдемкени ачалы деп келип калат. Анан мен айтам, ай балам эй. Момуну ачып, момуну баштап кыйналып эмне кыласың? Даяр моо жерде иштеп атат бирөөлөр. Ушуларга кошулуп эле, ушулардын ичинен дагы командаңды күчөтүп, ушулардын колуна кол, бутуна бут болбой кайра узап кетербейсиң, алдыга жете бербейсиң деп калам. Асардай агып аткан даяр дарыя бар. Жанына кудук казып кыйналып отурбай, дарыя менен пайдалана билели да. Биз да ушундай өз башыбызча моону кылгыбыз келе берет, бирок өкмөттүн ушул структурада иштеп аткан багыты бар. Ошол жака кошулуп, идеяңды берип, пикириңди берип, мына ушул мамлекеттин колуна кол, бутуна бут болуп бергенде да үйрөнсөк деген жыйынтык. Деген экен, деген экен, бир коёнду бир коён жеген экен деп коет. Бул эми көбүнчө колунан балекет келбей сүйлөп эле отурган кишилерге карата айтылат. Деген экен, деген экен, бир коёнду бир коён жеген экен. Бала кезибизде жомок айтып бериң десек, ушундай бир тамашалуу акелерибиздин жомогу бар эле.
Bir bar eken, bir jok eken. İlgeri ötkön zamanda, Andijan degen tamanda, Uyguruptur taştan, ayt bireyim baştan, dep ajtı. Oo deseñ dağı başından baştaşı. Uyguruptur taştan, ayt bireyim baştan, oo sen dağı başından baştaşı da. Ansarınday degen eken, degen eken, bir oyandı bir oyan degen eken. Körüñizder, dilinde kasiyeti vardın, oozunda osiyeti var. Bol bolso mınday gep bar. Gepti bağımı menen ukkan adam, sözdü damı menen söyleydi. Gördünüz mü? Oşandan biz bugün bir onu uğa bileli. Bağımı menen uğa bileli sözdü dağı. Ama damı menen söyleyibiz. Dağırağa bir onu söyle atkan gizde kulak salıp, arı bir sözdü mani mağızını düşünüp, düşünmeye kalsanız, kispeylike sorasan bolu, onu düşünmeye kaldım dep, baylanışıp, ayrıca bugün karantin uçurunda, urmatullar, jalpınızlardan soranam, telefon internete jinap koyup, Ateneğer minen çoğu olatkan bu sonuçlar. Çoğu bir bağırlaş oturmuşlarca. Çoğu mayıkteş oturmuşlarca. Atene minen de bağırlaş oturmuşlar. Biz bir dastur konunun çetinde aylan oturavuz. Ata televizör minen, apa telefon minen, bala kompüter minen, ana zirde her bir öz özünce, bir yüde cesakan beş kişinin beş türlü göz kararışı, beş türlü pikiri, beş türlü işenimi, beş türlü dini var gerek bu sözü. Şunday, ata Müslüman apağa bari bir baldara kafir balıp çekildi. Oşantan nurmatullar bu nürseden ehtiyat bulunmuşlar, havaylanmışlar. Demek dilinde kasiyeti vardın, dilinde osiyatı var. Dili uzundan tüngül böy, tili uzundan tüngül de bu adı. Oşantan gelin izler, dili uzundan emez, tili uzundan ehtiyat bulunmuşlar. Nurmatullar, canağında söz var. Bir cüzdüden emez, iki cüzdüden kork kulağa degen söz var da. Oşantan avaylanıstar bu nersege. Dinden çıksan da elden çıkpa degen makal eken. Ayrıca şu meselede etat bolunuzlar. Dinden çıksan da elden çıkpa dep. Manoşol, bugün künde karantindin gelişiminin gevir adamdar şunda bir dinden çıkıp kete turgan çalıktan geldi pikirlerin ortaya taştap. Din menen işi jok. Bir geldin bir jaşadı dep. Ahiret menen işi jok. Antip jaşaşta ayban dağı bilet. Ahiret menen işi jok. Bırak ayban bizden jaksırak. Antkene ayban dünyaya jaralgandan beri aybandığını atkar oturat. İt dünyaya gelgenden beri it degen jasap atat. Eşek dünyaya gelgenden beri eşek degen jasap atat. Krokodil dünyaya gelgenden beri krokodil degen jasap atat. Je gördüñüz mü bir krokodilden, men krokodilden çarşadım, men eme fil bolgum kelet degen. Jok, dünyaya jaratılgan ar bir mahlukat özünün milletin atkarıp atat eken, anda adam da özünün milletin atkarsın. Bugün kuday jok dep pöşün kapkandar, kudayın bolsa gana görünüp koyçu maga degendir, kulak sal. Kuday jok dep koyup, bir bölmege kamalıp alıp, körünbögön virüstön korkup jatasın go. Emne deysin buga? Oşondan keliñizder, kuday jok emes, bar. Alamdı başkargan Allah, koronavirüstagı virüsü da başkarat. Eger de Allah'tın buyruğu menen uşul adamga gir, jana uşunu öltür dey turgan bolsa ölüp kete beresin. Oşondan nurmattuu bir tuganım, Allah'ka işen, jana deniñden de çıkpa, elinden de çıkpa, tuğra jür, tuğra jaşa. Samalı ömürde ibadatız menen tuğra jaşa ötölü. Dos balada bilinir, batır talada bilinir. Mana. Bu makalga da gömül bölümüzdür. Dos balada. Başınızda kırsıp balaya apat gelgende bilinir. Alemi batır talada bilinir. Bura bugün künde urmatılar. Dos degen temada şu nersege jakşılap bir açıklama girgizeyin. Biz dos degende jaşıbızdın teng boluşunu oylanıtken biz. Jok, dost degende jol bolso bir klassta bir partada otursa anan dost deyip ойлойткен биз. Андай эмес, урматтуу бир тууганым. Дост болуш үчүн тилек, максатты, ниеттин бир жерден чыгышынын өзү жетерлүү. Ошондон ушунча досум бар деп досуңардын саны менен мактанбай, сапатына көңүл бөлөңүздөр. Айрыкча Facebook, Instagram'da менин досторум миллионго жетти, подписчигим ушунча миллион болду дегендер. Башына балекет түшкөндө Кудай сактасын. Ошончо миллион досуңдун төртөө келип койбойт. Кудай сактасын. Oşantan emne kalala Facebook, Instagram, YouTube'daki patbişçigüs menen töşüzdü çiğbey. Avalkim konkretti ujaşı oluğu jakşı insanlar menen dostos kondu sunuştay. Giyinkse. Dost izde, düşman özü tavladı. Gördünüz mü? Dost izde, düşman özü tavladı. İlgeri bir oğluya özünün balasına uşunday keneş edi. Oğlum, en jakşı tamaktı je, en jakşı jerde jat, jana en jakşı üyde jaşa.
Баласы атасына айтады: "Ата, биз кедей болсок, кантип эң жакшы тамакты жейм, кантип эң жакшы жерде жатам жана кантип эң жакшы үйдө жашайм?" Атасы уулуна ушундай деди: "Балам, эң жакшы тамакты же дегенин себеби, курсагың ачкан кезде гана тамак жесең, ошол тамак эң жакшы тамак" деди. А биз чи? Курсагыбыз ачып, дыңкыйып, тоюп, курсагы жарылып кетейин деп атса, эки кашык кап калыптыр, "Ке сүннөт" деп коелу деп алып жеп коебуз да. Бул сүннөт эмес, бул пайгамбардын сүннөтү эмес, бул шайтандын сүннөтү. Курсагың жарылып кетейин деп атса, анан же одон бетер ашказанын кыйнап, оонтолуп пышылдап отурасың. Жок, чыныгы сүннөт кайсы айтайынбы? Ашказанды үчкө бөлү: бир тамакка, эки сууга, үч бош жерге. Демек курсагыңыз ачканда гана тамак жеңиз жана бул тамак адалдан болсун. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Адалдан болсун. Аллах Таала Бакара сүрөсүндө келтирет: адал жана таза тамактан жегиле деди. Ошондуктан адалдан болсун. Эгерде бир тоок адам бисмилла Аллах акбар менен сойбосоңуз, буга адалдык өкүм өтпөйт. Эгерде бир банан, бир алма уурдап келип жесеңиз, бул дагы адал өкүмүнө кирбейт. Мунун зыяны бар сизге. Балдарыңызга уурдап келип тоокту жедиресиз, адал тоок дешиңиз мүмкүн. Бисмилла Аллах акбар менен сойбодуңуз. Бисмилла Аллах акбар менен союлса да уурдап келинген тоок балаңызга жедириңиз. Бисмилла Аллах акбар менен алып келдиңиз. Балаңызга уурдап келип жедирсеңиз дагы, мына ушул тооктун жедиргендигиңиз үчүн балаңыз менен жашап аткан өмүрүңүздө сөзсүз түрдө бул баланын зыянын көрүп каласыз. Зыян кайрден келди, баягыда уурдап келип жедирген тамактан келди. Мына ошон үчүн эмне кылалы? Адалдан тамак бериңиздер. Курсак ачкан кезде гана жесең, мына ушул эң жакшы тамак. Кийинкиси, кантип эң жакшы жерде жашайм, жатам деди. Эң жакшы жерде жатуу, балам, чыныгы эмгек мээнеттен чарчап уктасаң, кайсы жерде уктасаң да ошол жер жакшы жер деди. Демек, машина айдап баратып чарчадыңбы? Ошол жерде жатып укта, эң жакшы жер ушул. Мен ачык айтайын, канча жолу сахна артында даярданып, канча жолу партада китеп жазып окуп атып чарчап уктап калабыз. Отурган жериңде уктасаң, базарда соода кылып аткан жериңде отуруп укта, бирок эмгектен чарчап уктаган жериң эң жакшы жер. Анда кантип жакшы үйдө жашайбыз десе, атасы уулуна айтты: "Уулум, адамдарга жакшылык кыласың жана адамдардын көңүлүнөн орун табасың, адамдардын көңүлүндө, жүрөгүндө жашаш, ушул эң жакшы үй" деди. Ошондуктан келиңиздер, ар бирибиз адамдардын жүрөгүндө жашоо насип этсин. Бул эң жакшы үй болсун иншалла. Дос изде, душман өзү табылат. Бул макалдан кирип келдик сиздерге иншалла. Кийинки бир макалыбыз: досуңдун сөккөнүнөн коркпой, касыңдын өпкөнүнөн корк. Көрүнгөн адам мактаса эле, мактап атат экен деп сүйүнө бербеңиз. Же сени моундай бол, моундай бол деп ачуу чындыкты сүйлөп аткан досуңузга өчөшө бербеңиз. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Айрыкча бүгүнкү күндө ырчы жылдыздар, эл алдына чыккан мондай бир маданият тармагындагы жылдыздардын бардыгы эл вау десе вау экен деп ойлоп алат экенбиз. Өзүм баш болуп Идрис молодец десе, мен молодец экенмин деп калат экенбиз. Чындыгын айталы, башыбызга келе турган ар бир жакшылык Аллахтан, башыбызга келе турган ар бир жамандык өзүбүздүн нафсибизден. Түрктөрдүн бир китебинде окуп атканымда ушундай жазган болчу: шухрет бал киби зехирдир. Тагырагы, шухрат таанымал болуу бал сыяктуу уу. Бал жеп атам деп ойлойсуң, бирок ууланып атканыңды унутуп каласың дейт. Ошондуктан эл алдындагы жылдыздардын бардыгынын, айрыкча маданият айдыңындагы адамдардын бардыгын кичпейил жөнөкөй болуусун суранат элек. Анткени айрыкча бүгүнкү күндөгү маданият айдыңындагы адамдардын деңгээли төмөндөп кеттик. Илгери адамдар сахна адамына карап түздөнөт эле. Сахнадагы актер, сахнадагы ырчы, сахнадагы адамдарга карап, оно кишидей болсом, оно актердой болсом, оно журналисттей болсом деп сахна адамына карап түздөнөт элек. Азыр сахна адамынын деңгээли Илгери сахна адамына карап түздөнөт эле. Кечиресиздер. Кечирим сурайм, бирөөлөр чалып калып атат. Улантам сөзүмдү. Сахна адамына карап түздөнөт элек. Бирок негедир бүгүнкү күндө сахна адамынын деңгээли көрөрмандын деңгээлинен түшүп кетти. Көрөрмандар сахна адамына карап түздөнө албай атабыз. Сахна адамдары
Келиңиздер. Адеп ахлакка туура келбеген нерсе сахнага да, саясатка да туура келбейт. Адеп ахлакка туура келбеген нерсе сахнага да, саясатка да туура келбейт. Ошондон жалпыңыздардан суранам, сахнага ачык-чачык кийинип чыкпаңыз. Сахнага ичип чегип мас болуп чыкпаңыз. Сахнага деңгээлиңиз баягындай бир даражаңызды төмөн кылып чыкпаңыз. Сахна ыйык, оо, сахна ыйык, бирок сахнадан дагы элдин назары жаман. Назар жаман, анткени назар басып жүргөн төөнү казанга тыкса, басып жүргөн адамды мазарга тыгат. Ошондон сахнага эң биринчи орунда элдин назарынан калып калбайын деп адеп ахлак менен чыккыла. Мүмкүн болсо даарат менен чыккыла. Мүмкүн болсо дуа менен чыккыла. Бул өтө маанилүү. Ошондон бүгүнкүндө көп жылдыздардын башкаларынын баардыгы ооруйт. А ооруп аткан жылдыздар барып дарылына дарыгерге анализ тапшырат. Анализ таза, бирок ооруйт. Ооруп атканын себеби, урматтуу жылдыздар, өзүм баш болуп өзүм эскертейин. Сахнага биз даарат жок чыга алабыз көбүнчө. Дуа, ибадат жок, намаз жок. Чыгып алабыз. Садака, зекет жок чыгып алабыз сахнага. Тапканды алышты билебиз, бирок кызматка барышты билбейбиз. Ошондон келиңиздер, өзүм баш болуп жалпы маданият кызматкерлеринен суранам. Коомчулукка жардам берүү, мына ушундай учурда жетим жесир муктаждардын башын сылоо буга дагы маани берилет иншалла. Чоң рахмат. Мен эми бир макалдан бир сабак темасын токтотом дагы. Кийинки бир тема ысырапкерчилик темасы болчу. Келиңиздер эми ысырапкерчилик темасы. Бул теманы жарыяласам бирөө жазтырмага, а эми ысырап кылбай анан иш кылса биз ысырап деген темада көбүнчө жол четинде турган нанды ашыкча таштандыга төгүлүп аткан тамакты гана түшүнөт экенбиз. Чындыгында ысырап темасы кеңири тема. Анда баштайм. Даяр болсоңуздар. Мен өзүнчө момундагы даярдан, бирок эмнегедир бул жерде көрүнбөйт экен. Исрап темасы деп мына Ыдырыстын ысырап темасындагы түшүнүгү деп даярдап койдум. Эми мен бияктан окуп эле берейин силерге. Иншалла. Буга чейин көпчүлүк ысырап же убал темасында бир гана көчөдө жаткан же жерде жаткан нанды түшүнүп жүрүптүрбүз. Келиңиздер анда ысырап. Исраф темасы. Аллах Таала Куран-ы Керимде Араф сүрөсүндө эй адам урпактары, ибадатка эң мыкты кийимиңерди кийгиле, жегиле, ичкиле, бирок исраф кылбагыла. Анткени Аллах исраф корлорду жакшы көрбөйт деп келтирди. Урматтуулар, демек ибадатка эң мыкты кийимиңерди кийгиле. Жана жегиле, ичкиле исраф кылбагыла. Бир аят бүттү эми. Мындан улам бир нерсени айтам урматтуу жамаат. Ибадатка дагы эң мыкты кийимиңер кийгиле. Азирет Али намазга даарат алып атканда титиреп калтырап калат эле. Эмне үчүн титиреп атасыз десе, Азирет Али айтат: "Эмнеге титиребейин? Азыр жай намазга чыгып жараткан менен жолугушам да" дейт да. Мына ошончолук деңгээлде түшүнчө, сезим менен ибадат кылчу. Урматтуулар, бүгүн ибадатка эң жакшы мыкты кийимиңерди кийгиле. Президент менен жолугушууга эң жакшы кийимдерди кийип барабыз. Бирөөнүн тоюна жасанып кийинип барабыз, бирок негедир ибадатка жасанбайбыз. Буга да көңүл бөлүңүздөр, карантиндесиздер, үйдө жуунуп, тазаланып, жай намаздын үстүнө дагы жасанып чыгышты үйрөнөлү. Бийик тоолорго чыктым, Россияда Останкиного Можерге чыктым, Кореяда эң бийик имаратка чыктым, болсо Лелимпикке эң бийик чокуга чыктым деп эң бийик жерлерди айтабыз. Бирок эч кандай бийиктиги болбогон, жай намаздын үстүнө чыга албаган буттар аябай көп. Ошондон ибадат маселесинде дагы карантинде жакшылап көңүл бөлүңүздөр. Жегиле, ичкиле, ысырап кылбагыла Аллахтын буйругу. Демек намаз оку кандай парыз болсо, ысырап кылба деген да ошондой парыз. Жана бул жерде караңыздар, ибадатта адам кандай болсо, демек дасторкондо да ошондой болсун. Анткени бир аят: жегиле, ичкиле, ибадат, экөө бир сүйлөмдүн ичинде келип атат. Андыктан караңыздар, бүгүнкү күндө бул аяттан дагы бир ала турган сабагыбыз: сиз менен биз дасторконубузду эң кооз кылып атабыз, бирок ибадатыбызды кооз кылбай атабыз. Дасторконго кандай көңүл бөлсөңүздөр, ибадатка да ошондой көңүл бөлүңүздөр.
Бул да ушундай маани келет бул жерде. Урматтуулар, караңыздар, сиз менен биз болбосо намазыбыз канчалык жөнөкөй и батыра окуп бүтсөм экен деп болтобу? Бир аяттын ичинде ибадатка эң жакшы кийимдерди кийгиле, жегиле, ичкиле, ысырап кылбагыла деп бир аяттын ичинде айтат экен. Демек, намазда канчалык тез окуп шашып аткандай, дасторкондо да ошончолук шашкан жокпуз. Дасторкондо 2 саат отурабыз, намазда болсо 2 мүнөттө бүтүрүп койсом экен деп шашабыз. Же тескерисинче, дасторконун ушундай бир козголдугу бар, андай ибадатта ошондой козголду. Демек, ысырап темасына келдим. Урматтуулар, биздин тиш жууганга короткон суубузга сахабалар бир канча жолу даарат алышмак. Кайталап айтам. Биздин жөнөкөй тиш жууганга короткон суубузга сахабалар бир канча жолу сурап айтат. Агып аткан дарыянын жээгинде болсоңуз дагы сууну ысырап кылбаңыз даарат алып атканда дейт. Ошондон жалпыңыздардан суранам. Демек, ысырап темасында эң биринчи орунда келиңиздер. Мына адегенде силерге суу темасынан кирип келдим. Анткени биз адамдар ар дайым ысырап темасында нанды гана түшүнөт экенбиз. Келиңиздер, суудан келдим. Мен атайын чөнтөгүмдү чукулап аткан себеп, мен чөнтөгүмдө дайым салфеткалар жүрөт. Бизде бир устазыбыз бар эле. Сабак өтүп атканда, мына мен да салфеткамдын жарымын алып келгенмин. Бир устазы бар эле. Сабак өтүп атканда кокусунан жанындагы суу бар, суудан ичет. Анан салфетка коюп коебуз. Салфетканын могу жерин иштетет да, чекесин. Ушу жерин гана иштеткен жери гана суу болбодубу? Ушу жерин гана жыртып алып, калган салфетканы бүктөп, анан чөнтөгүнө салып алмай адаты бар. Мен да ошол устаздан көрдүм. Устаз, биз чындап айтайын. Моундай бүт-бүтүн салфетка болсо да, тамак аш жейбиз. Мунун ортосунан арчыйбыз, эки четтери кала берет, анан бүктөп-бүктөп таштап коебуз да. Жок, бизге уста ушул нерсени үйрөттү. Чекесин арчыйт, калгандарды тап, калганы иштетилет деп чөнтөгүнө салып коет. Ошол кишиден азат калды, мына чөнтөктөрдүн баарында салфетка бар, мен атайлап салган жокмун. Аллах турат, азыр атайын эстеп кетип чукуладым. Демек, ысырап темасында жөнөкөй жеген тамагыңыздын салфеткасын ашча коротсоңуз да, бул да ысырап бар. Адамдар улантам. Демек, суудан келдик ысырапка. Кийинкиси, мөмөнүн сыртын 1 сантиметр калың кылып арчып таштап калганын жесеңиз, сыртын, кабыгын калың кылып арчыганыңыздын өзүндө ысырап бар. Ошондуктан үйдө карантинде тамак жасап аткан келиндерге суранам, жеңелерге, энелерге суранам. Мөмөнүн сабиздин картошканын сыртын кабыгын гана арчып жукараак кылып, калың кылып арчсаңыз, мына ушул жердин өзүндө ысырап жатат. Буга да көңүл бөлөңүздөр. Демек, арчып аткан мөмөлөрдүн ысырабы. Кийинкиси. Курсагын жарылайын деп тоюп турса да, тамактын астында калган тамакты тазалап коёюн сүннөт деп жесең, бул шайтандын сүннөтү. Бул жерде да ысырап бар. Эмне ысырап? Ашыкча тоюп алып, ох деп кыйналып, уйкуң келбей, ибадат кылсаң кыйналып, айтор, бул жерде да ысырап бар. Көңүл бөлөңүздөр. Кийинкиси, сүйүүнүн ысырабы. Кызык темага келдик. Урматтуулар, сүйүүдө да ысырап бар. Кандай ысырап? Караңыздар. Сен үчүн тамдан ташайын, сенсиз жашоо жок деген ырлардын да ысырабы бар. Мисалы үчүн түрктөрдөн бир ырыл бар эле. Бу акшам өлүрүм, мени кимсе тутамас, сен мени тутамассын, йылдызлар тутамас. Мына ушул ырдын таасиринде сүйгөнүн таарынган канча жаштар өзүн өзү өлтүрүп салган. Бу акшам өлүрүм, бүгүн кечиндеси мен өлөм, эч ким мени тута албайт деп баягындай бир ачуу үстүндө ушул ырдын таасиринде канча адамдар өлүп кеткен. Урматтуулар, ырдын таасири. Көрдүңүздөрбү? Ошондон айрыкча мондай ырчылардын бардына айтарым, ырыңызда Аллах ортоңуздагы динден чыгып кетпей турган кафирдике, ширкке алып бара турган тексттерди жаратпаңыздар. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Улантам. Сүйүүдөн ысырап деген темага келдим. Өткөн бир сабагымда бир бала келди. Не болду? Үйдөн таарынып чыгып кетти, маке дейт.
Эмнеге таарындым? Үйдөгүлөр мени сүйгөнүмө үйлөбөй койчу. А макул. Канчага чыктым? 23'ка чыктым. Сүйгөнүң менен канча сүйлөштүң? 3 жыл сүйлөшүптүр. 3 жыл сүйлөшүп, сүйгөнүнө үйлөбөй койуптур Атенесе. Атенесинен таарынчы кеттир. Урматтуу иним, кулак сал мени. Sen 23'e çıkıyorsun. Demek 3 yıl sülüşün. 3 yıllık suyunu 23 yıllık Atene'ye olgun suyu. 3 yıllık suyu basıp koydu uşuna. Atene'de suyunun çalık suyu bekliyorsun de demek. 3 yıllık keçe payda olgun suyu 23 yıllık Atene'ye olgun suyunu tevelep salıptır. Hormatlı hocalar, gözünüzü de açsanızlar. Biz Allah razı olsakken cennetine girsemekken de Köçöydö köprü salıp, meçit salıp, medrese salıp, başka kılıp, kayrımdılık kılıp jürüyoruz görüngön jerde. Birok cennetka kirişin en oñoy jolu üydögü ata eninin razıçılığı durat. En oñoy jol durat. Şu en oñoy joldon baştabay, atenengi narazı kılıp, üyge taştap koyup, görüngön jerde jürüyorsuñlar. Hormattuu jaştar. Süyöm, püyöm başkanı koya turgula, ata eneng narazı boldu o. Eç kanday süyüngün rahatı jırgalını görbeysiñler jaşoda. Bu kadar köñül bölüñizler. Olan tam. Sıylağan ustazıñdıñ kolun öpkönge çeyin bar, birok butun öpsöñ, oşol sıyda da ısırap bar. Demek ustazıñ kolun öp, aşıp baratsa, birok butuna çeyin öpbeysin. Buda da urmat sıydında ısırap bar. Mana oşol süyde da ısırap bar. Al eme kitep maselesinde de, keyde kitepterde urmat olar, kitepterin arasından bir gana Kur'an'da öpse bolup, başka kitepterde öpbeysin. Аны жакшы көрсөң бирок өтпөйсүң. Анткени бир гана Куран-ы Керимди өккөнгө, життаганга, сүйгөнгө чыныгы акылуу китеп ошол. А башка китептерди өп, көзгө сүртө тургандай бир ыйыктыгы жок. Муну да унутпаңыздар. Ал эми ошол учурда дагы бир нерсени эскерте кетейин. А Куранды жаттагандан дагы Куран менен жашаган бейгерек турат. Куран менен жашоо маанилүү. Улан там кийинкиси. Ayal bala çakanın süyüsünde de ısırap kılmanız. Ayal menin bala çakanın süyüde de ısırap var mı? Dev atasız mı? Kulak salınız. Eğer ayal bala çakanızda süyü atkan süyü sizde Allah'tın buyruklarına toskol bolu atsa anda bu süyüde ısırap var. Ayalınız bala çakanızda süyü oturup Allah'tın buyruklarını unut koymanız. Eğer de unutup koyu oturgan bolsoñuz bu suyuda ısırap var. Anken Allah Teala dile Kur'an-ı Kerim'de aytat, ayalanlar, bala çakanlar sizlerde azgırmasın. Allah'tan buyruğundan alastıp koybosun. Oşondan ayalıñızdardı, bala çakañızdardı süyüp atkanda Allah'tan buyruktarını unutup koyboñuz. Eğer de unuta turgan bolsoñuz bu suyuda ısırap var. Unutpañızlar. Kiñse. Dünya. Eñ jönökön misalını aldım. Maşına süyüde de ısırap var. Emne üçün? Oğun zanda. Maşinandın bir yerine bir nerse bolsa senin jürüğün sığılat. Bir yerin çiğip etet, bir yerin momdağıp etet, jürüğün sığılat da. Ay momdağıp etir, momdağıp etir, momdağıp etir, jürüğün sığılat. Bir oşelle uçurda Allah'tın namazın kaza kılıp koysan, oşan çoluktan gelde jürüğün sığılbay da. Ay bağımda tokayalbay kaldım. Peşimde okuyalbaya kaldım, kuptan da okuyalbaya kaldım deyip, Allah'tın buyruğun kılalbaya kaldım deyip, jürüyün oşunca olu sığılbayıp, bırak maşinandın bir yeri çiğize oşunca olu sığılasın da. Bana şunday, demek maşinandı suyu da ısırak kılıp atıpsın. Aşıkça berilip suyup getip atıpsın. Bayağı da bir ata, cıldardır akça çoğultup gelip maşını alıp, üyünün canına tohtatıp koysa, sırtka çıksa, balası alıp gelgen maşinanı çiğ atıpır. Oşon çocuğu kütüp çürüp jetken maşinasın balası çiğ atkanın görüp kalıp açı üstünde şaytan kaldırıp çırkap gelip taşta alıp bayağı balanın kolundaki taşta alıp kolunu vurup açı üstünde barmağın cançı koyup durdu. Bala iyilap balinsağa parat, balinsada barmağın kesip salat. Ata barmağı mösöt ağa deyip soraydı. Bala tırmağı ösköndöy barmağı da ösöt de oylaydıkın. İyilap üyge gelip ata maşinamda kirgizip koyan deyip Bayağı maşinasına gelip. Bala jazıp atkan jerdi karasa, bala taş menen ata men sizdi jakşı görem dep jazıp atkan eken. Gördüñüz mü? Biz dünyaga süyüz aşıp ketti. Mal mülkke süyüz aşıp ketti. Birok çınığı süyüge tatıktuu bolgon ata ene süyü, çınığı süyüge tatıktuu bolgon ayalga, küyögö, bala çakaga, bir tuganga bolgon süyü
Emne kadar tömende baratat. İlgerkiler düşmanına kılgan jakşılıkta bugün tuğanıbızga kıla albay atabız. İlgerkiler nafil namazına bölgön köngülün bugün biz parzga böl albay atabız. İlgerkiler şek gümöndön kaçkançalık bugün biz aramdan kaç albay atabız. Alar şek gümöndön kaçkan bugün biz aramdan uşunça kaç albay atabız. O sonundan jalpıñızdar sabağımda jeyintap aytarım. Keliñizder keçip eylige suranam. Karantin uçurunda kağlayın. Özüñdü ihtiyat kılıw menen ölkönü saktap atasın. Ulu iş kılıw atabız. Kudayga şükür degile murdagılar avtomat karmap soğuşup akoptordo jattı. Siz menen biz akopto jatkan jokpuz. Üydö jattı otat. Ошондо эпте албай атабыз да. Үйдө отургулап алды. Кагылайындар. Чыкпаңыздар. Өлкө үчүн жардам бересиздерби? Анда өлкө үчүн өкүрүнүп, сөгүнүп отурбай, өлкө үчүн өкмөттү баш кылып каргабай, дуа кылып отуруңуздарчы. Дуаны күчөтөлүчү. Жана бири-бириңиздерди өздүк гигиена, тазалыкты күчөтөлү. Анан илим алат. Муну жана ырдаган жерим бар эле. Кансе сабагымдан жыйынтыгын эми жанагы акындык менен да жыйынтайын. Комусунда жанымда андай болсо ал акын алоолоп күйүп жалында кубаттап колдо эл турса анда акынын болот табында деп. Saat 9 geçinde süylöp eret akın dep barının bolu vesinde Hataylap bizdi gütkündür Kaçan 9 bolot dep gede sabırınan bütkündür Salam aytan barına da jaşın menen karına Karantinden üyünün çıkpagandar aman ba. Jamandın gibin koyçu de ukpagandar aman ba. Uluu jurttun uulumun urmattap sıylap barın argane başka çan aytam salamdı. Bir makaldan bir sabak başta berip başında. Kalın elde karasam, göğüyüp tür kaşımda. Isırat devandan son, bir temanı süylödüm. Bir saat koyun uşunday, öz milletim öydügü. Aldı tarttım süylödüm, kızmat kılıp kırgızka. Kıyşamda vay gülbödüm, bulda bulsa silirgen açıttır menin süygünüm. Birinde birin bul günün ukpay kalgan zamana. Telefondun içinin çıkpay kalgan zamana Merimdi verip baldarga baldarının kolunan tutpay kalgan zamana Can düğünü üst gökülüpten uçpay kalgan zamana Telefondu bir açsan jakşına kay jaŋılıktın ukpay kalgan zamana Özü kürttü veş çirkin ölküde daŋal bugün 26'ın aşışkan koronavirüs çıkıptır Baykalmastan bir özü Kalıgan jaka basışkan parasatın iştetpey Oylum boptur bilbeptir Üyde tur dese bol boptur Bir bölmüge girbeptir Hanan juktur alı var kimge Basıp jürek mına dep mına görgündür anı tildeptir Hoşunduktan suranam Hatkar sanar kuvanam Hatkar vay bassan ehçirkin Aman kala tayt kala kantip mına bul adam İşembezen sözümü Bir tapşırma özümü Anda telefondu karmanıp
bir astan böl möngörgö baskıla, internettin açkıla, İspanya bin İtalya, mingdegen adam orusu bugün gerivetke jattı da, bol boso gançaların ölüştü, akıldular kokuy dep karantinge gönüştü, si akıl bolsun anda bir, aytkandı birge kılalı, karantin bütüp buyursa, jakşılıkta joluğu birge birge turadı. Janatan salam bergender, bol bolsa jaŋıdan girip gelgender. Hurmattap sıylap geldiŋer, hurmatın sıyın baykadım mına salam dep salam berdiŋer. Aytılgan jalpı salamga aligiŋdiŋ alayın. Aman eşim bolgula dostu ganım ağayın. Komus taŋırda uşunday, internettin jardamı göŋülüŋ ördü tavayın. Köyüm bol bolsa meyli bol bolsun, men üçün üy birinci, gönülün ör emes be, osol gönülün ördü kalayın. Tereng rasyon bildirem, çok rahmat. Jaŋıdan kelgендерди süyüntüp dağı ulantayın, ısırap kerçilik teması, bütürüp koyayın emin. Kança jey alsan, osonça al. Birok emnen alsan, osonun barınca. Oşto, Çerömüşka'da bir liçeyde, tamak kanasına girsem, bana şunday jazıp, ilip koyuptur. Karanızlar. Men sizlerden gönlümüzdürdü, buna o yerde 42 jana 84 kö burgum geldi. Emi bunu ulantayın. Anglisçe jazılı otura. Take all you can eat, but eat all you take. Do good things. Yesterday's wastage was 42 kilograms, which can feed 84 people. Karanızlar, bir aşkanada uşun yazılı olup durat. Janağı cifralar turgan jerge kağaz. Asık koygon, gündü al cifra almaşıp durat. Munun manisi. Kecheki taştandığa taştalgan tamak 42 kilogram bolçu. Bul 42 kilogram tamaka 84 kişi toymok деп жазып койгон. Жана окуучулар күндө тамакка киргенде ошол цифраны карап коёт. Биринчи аскан күнү 50, 60, 70 болгон болчу. Жана балдар, "Эй, кече көп таштанды таштаппыз. Эй, жей алганыбызча алалы, жей албасак албайлы, ысырап кылбайлы" деп таштандыга тамакты азыраак таштай баштады. Көрдүңүзбү? Демек, тамак ысырабына да көңүл бөлөлү этият кылалы. Уақыттын ысырабы. Чарчаганда уктаңыз, балдар менен ойноңуз. Бул жерде ысырап жок. Уақыт качан ысырап? Мисалы үчүн, Корея сериал фильмдерин көрөсүз. Көрүп отуруу менен биргеликте ошол эле сериалды дагы кошуналар менен сүйлөшүп отурасыз. Мынау жерлерде ысырап бар. Урматтуулар, уақытты ысырап кылуу деген сөз өмүрдү ысырап кылуу деген. Уақытты текке коротуу деген сөз өмүрдү текке коротуу деген. Ошондуктан уақытты ысырап кылбаңыздар. Акыркы сөзүм. Эгер де бир күндө 8 саат уктай турган болсоңуз, анда математикалык эсеп менен эсептеп чыгыңыз. 60 жылда 20 жыл уакыт уйкунун өзүнө кетет экен. Эгер де күнүнө 8 сааттан уктай турган болсоңуз, 60 жылдык өмүрдүн 20 жылы уйку менен өтөт экен. Ошондуктан ысырап кылбаңыздар. Адамдын денесинин уйкуга болгон муктаждыгы 4-5 гана саат жетет. Ошондуктан карантинде уктап эле жатып албай, уйкуну да азайтып, бир китептен бүтүрүп, дагы бир китепке, өтүңүздөр. Окуңуздар. Алла таалам ыраазы болсун. Менин 5 мүнөттүк убактым калды. Бир аздан кийин Instagram'da да ошол сабагыбызды улантабыз. Батыраак өтөм. Кийинки бир тамак. Эскирип калган тамакты жеш ден соолукка зыян жана бул жерде инсандын ысырабы пайда болот. Тамак эскирип атабы? Аны таштандыга таштаңыз. Эскирип калыптыр, таштандыга таштаса болбойт, ысырап деп жеп коесуз го. Жеп койгондон кийин отравление болуп ичиңиз ооруй баштайт. Бул жерде инсандын ысырабы пайда болот. Ден соолук ысырабы пайда болот. Ошондуктан эскирген тамакты жебеңиз эсиңиз болсо. Айрыкча азыркы күндө да жебеңиздер. Жана балаңыз өзү каалабаган кесипке мажбурлап апарсаңыз, бул жерде да инсандын ысырабы бар. Бала өзү каалаган кесипке барып окусун. Өзү каалаган кесипке.
Janagı jerde bugün birөө жазып койуптур. Хала динниктин оозу менен менин оозум жабылбай атат депчи. Ансыңарындай карантинде отуруп алып оозуңузду ачып, анан кийин эле хала динниктин оозун ачып жаба бербей, келиңиздер китептин бетин ачып жабып, көбүрөөк китеп окуйлу иншалла. Алла Таалам ыраазы болсун. Машалла, Эламан Келбеков, кош келиңиз бир тууганым. Көп бир туугандарсың бардыгы мына жерде салам берип отурушат. Чоң рахмат, терең ыраазычылык билдирем. Дуаңыздарга рахмат, саламыңыздарга алек алдык иншалла. Жашылдарда көрүшөлү. Жердин бети жакшы адамдар бар үчүн гана турат. Андан сиздердей жакшы инсандар көп жашаңыздар. Апенди жолдо баратып, эки кишини каратып, мындай суроо жаратып сурайт экен. Өй жакшылар, мен да өлөмүнбү? Өлөсүң. Ошо мен өлгөндө молдоке келип менин жаназамды окуп атканда, мына киши кандай киши эле деп сурайт. Не деп жооп бересиңер дейт. Десе, өй кызык экенсиң апенди. Жакшы киши эле дейбиз да дейт. Десе, апенди айткан экен. Ай бир туугандарым, жакшы киши эле дейбиз да дедиңер. Ушу сөзүңөрдү мен өлгөндөн кийин баары бир айтат экенсиңер го. Ушу өлөлөгүндө эле айта бергилечи, азыр эле айта бергилечи деген экен. Ансыңарындай жаныңардагы жакшы инсандарга, жаныңардагы жакын инсандарга мен сени жакшы көрөм. Ата мен сизди жакшы көрөм. Аялыңа, күйөөңө, бири-бириңерге ынтымак менен жашаш барыбызга сесин. Жакшы адамдар, ар дайым көп жашаңыздар. Аллах Таала жаныбызды жаннатка ылайыктуу иш кылмайынча албасын иншалла. Чоң рахмат. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Урматым менен Идрис Төкмөк акын болуңуздар.